2007 болчу да, ошону жана базардын тышына чыгарып турбай, бир жагын тозуп коюп, ошол ошто иштеп жүрчүмүн. Анан жанымда келатсам эле ошо бизден Назгүл деген да бирөө барган ошого жолукканы келаткан. Анан жанымда эле бирөө келатат, кошо сүйлөп эле тааныбайм деп, оштон эч ким тааныбайм. Лагман шорпо манту деп эле басып эле. Эмне болуп атат деп анан түшүнүп калдым. Анан как раз ал мындайраак калып калды. Ал кафеге чакырып атыптыр да. Мен тиги кызга жакындап калдым. Анан тиги ким экен деп атпай. Ал меню экен десем күлөт. Көрсө ошол жанагы ичиндеги жанагы өзүнөн бутка кылып алып тамак эметчи эмес беле, ошолор ошентип чакырат экен да клиентти. Ошол биринчи көргөн кызыгым ошол болгон, аларда мына ходячий менюлар бар болчу. Эң эмем ошол болгон оштон кызыгы. Анан жанагы чач кырктырганда дагы ошол мен ошо Гелогородок дегенде жашачумун, жолдо ошол бизде ылдый түшкөндө жанагы остановкага чейин түшкөндө бир буткада өзбек бала эме алчу, парикмахер болчу, чач алчу. Анан кийин деле барып канда көрүп калып жүрдүм, көп эле турду ошол бутка. Анан чачымды кырктырып анан канча берем десем көңүлдөн чыгарып бер дейт. Бизде андай нерсе Бишкектен Ошко барып, мисалы үчүн эч маалыматы жок түшө калса бир мындай башка бир дүйнөгө түшүп калат экен. Аякта бөлөк экен. Анан канча берем десем көңүлүңөн чыгарып бер дейт. Туруп калдым, эмне канча сурайт эми, буга канча жагат. Анан биринчи 20 сом чыгарып болобу десем болот деди. Анда уже Бишкекте деле бир 30 сомдон өйдө болчу чач кырккан. Анан мен жумушка келип алып анан ушундай бар экен деп таң калып айтсам, анан канча бердиң деп атпай. 20 сом бердим десем, ал эмне өзбектердин ставкасын көтөрүп атасың сен деп тигилер урушат. Көрсө 15-10 сом эле экен анда. Тамактары жаккан эң эмеси баа эми биздикиндей болгону менен мындай чоң берекелүү салып берет. Чайнан бекер дегенди мен оштон көргөм. Ошол азыр Бишкекте кээ бир жерлерде бар чайнаны бекер депчи. Ошолор көбүнчө ошол оштук туугандар келип ошо бияка киргизди Бишкекке. Чайханага оштон кирдиң да. Чайхана азыр мисалы Караколдо дагы эле жокко чайханачы. Мен Ошко барганда көп эле нерсеге мындай жапайчылык кылдым. Жанагы Иса аке бар, Мусада деген. Ошо мен жашагандын бер жагында эле, каналдын бер жагында үйү бар болчу, жанагы ичкендерди, ушундайлар дарылаган киши. Анан ошо киши менен көбүрөөк сүйлөшчүмүн, анын аялы орус эле. Азыр деле сүйлөшүп турам. Анан көп маалыматты ошо киши мага как мугалим катары берди. Анан чай ичебиз десе мен далай эле жолу ээчип барып токтоп калып жүрдүм аларды. Анан кийин түшүндүм ал чай ичебиз деген кете бер деген. Эми ушу сыяктанган До свидания деген сөз да. Ошолорду көрдүм. Бирок эми жакшысы ушул, мен түндүгүнө деле, түштүгүнө деле азыр жаңылбайм. Каерине барсам, каерде эмне салты бар, таласпы, нарымбы, көлбү. Сен жанагы айылдарында туалеттер аябай чоң болот. Ошондо чоң туалеттерге кирдиңби? Кирдим. Бир сотуктайчы? Кирдим. Үйүнөн жанагы чоңураак шаар айылдардыкы мындай участогу тарыраак болгондор көчө жагына жакын салат экен, жана дубалдын эмеси. Мен ошо башында жанагы көмүркана же бир камок, самок сыяктангандай ошондойлор бар эле го, ошо сыяктуу неме экен деп түшүндүм. Кийин кирсем ал ичи өзүнчө гостиница турбайт. Туалет. Рысбек Жабиритов ошондой кенен шаарда. Ошолорду көрдүм. Жана борончо ошондон айткан да. Туалет толгондо. Эми аякта кичине баа ичине отун жыйып коет. Аркалыктар түндүктүк кыргыздардыкы, мисалы үчүн баа орустар эртерээк келгени менен отурукташканы биздин түштүктүктөрдөн кечирээк. Отурукташып жашаган түндүк тараптыкы кечирээк да. Бизде деле кийинки убактарда деле жанагыдай жакага түшөбүз деп коюп, айылга там салып коюп эле өмүр бою мал баккан адамдар ушул убакка чейин эле жашап жүрөт азыр деле. Бизде отурукташуу түндүктөй, түштүктөгүдөй мындай эмерек жок. Бирок түштүктө Ош тарапта чоң алайга бардым мен. Аяктоодо. Аякта бөлөк экен. Аяктоо. Эмеге Жалал Ала букага бардым, Чаткалга бардым. Аларда кичине бизде мындай жашоо мал менен болуп, бул эмеге нарын ушак тараптыкына окшошураак келишет экен.